негизи бүгүнкү биздин фракциянын жыйынына аябай орчундуу, бүгүнкү күндө керектүү маселелерди алып чыксыздар. Ошондуктан бүгүн мен бир эки суроом бар эле. Мынау жайыт башкаруу боюнча департамент так функциялары кандай? Функцияларыңызды айтып бериңизчи. Жайытты пландоо, пайдалануу жана асылуулугун жогорулатуу боюнча иш алып барабыз. Ал эми мал чарбачылыгы боюнча ошол асыл тукум мал чарбачылыгын өнүктүрүү, алардын мыйзам талабына жооп бере турган иштерди алдыга жылдыруу жана жалпы эле асыл тукум мал чарбачылыгын асылдандыруусун жогорулатуу жана бул жерде биздин депутатыбыз айтып кеткендей сандан сапатка өтүү. Рахмат. Бүгүнкү күндө ушул жайыт департаментине элден көп нааразычылык болуп атат да. Себеби силердин негизги функцияңар бул мамлекеттик саясат жүргүзүү, иштеп чыгыш, анан аны ишке ашыруу органсыңар да. Ошондуктан мына бүгүн ошондой эле силер бүгүнкү күндө айыл өкмөттөр менен жана ошондой эле ошол жайыт комитеттер менен тыгыз иштешиңиз керек да. Ал иш жок да бүгүнкү күндө. Биз кайсы жерге барбайлы жайыт комитеттер сиздер менен түздөн түз эч кандай ишиңер жок экен. Сиздерде бүгүнкү күндө канча штатыңар бар департаментиңерде? Азыр борбордук штатта 26, топ моп менен 31. Территориальный органдар барбы? Айде областтарда бирден өкүлүбүз бар, 7 областта 7 киши. Кантип силер буну кантип иштейт атасыңар? Бүгүнкү болгон штат ушул, анан биз руарлардагы кызматкерлер менен түз байланышта, сиз айткандай айыл өкмөттөр менен, анан өзүңүз билесиз, жайыт комитети бүгүнкү күнгө чейин коомдук уюм. Эми биз жаңы жер кодексине сунуш киргиздик, айыл өкмөттүн базасындагы мамлекеттик деңгээлде иш алып баруу боюнча. Жок деген нерселер айыл өкмөттөр менен иштешиңер керек да. Делегированный полномочия боюнча иштешип атабыз. Полномочиялар. Бүгүнкү күндө ошону биз көрбөй атабыз да. Кайсы айыл өкмөткө барбайлы, эл менен жолугушпайлы, силер жөнүндө сөз жок. Тыгыз байланыш бизде жок дейт. Анан айтыңызчы, жайыттардын абалын аныктоо, мониторинг боюнча бир кандайдыр тийиштүү тескеме же бир пландар иштеп чыктыңарбы бүгүнкү күндө? Ооба, бул боюнча сиз айткандай жоо иштеп чыкканбыз. Качан иштеп чыктыңыз? Жылына биз областтар боюнча жайыттарды дагы мал чарбачылыгы боюнча дагы мониторинг жүргүзүп, биз сунуш бергенге гана укугубуз бар. Аны сиз айткандай аткаруучулар делегированный укукту жергиликтүү бийликтер жүргүзөт, жайыт комитеттер менен бирдикте. Качан иштеп чыктыңар ушул тескемени? Тескеме мен жаңы келдим, буга чейин иштелип чыгыптыр. Мен сизге айтып кетейин, бул тескемени 2019 жылы департаментке эл аралык долбоорлор иштеп чыккан. Бирок бүгүнкү күнгө чейин силер ошону беките элексиңер. Туурабы? Туура. Менде так маалымат. Эмне анан бул жерге бизге айтып атасыз, жалган айтып атасыз. Иштелип чыккан, биз ошону иштеп атабыз деп. Иштелип чыккан туура айтасыздар. Но бүгүнкү күндө силер ошону беките элексиңер. Бекитилбеген нерсе менен кантип иштейсиңер? Но биз мониторинг жүргүзүп атабыз. Мониторинг, но силерде четкий концепция болуш керек да. Стратегия болуш керек. Өзүңүз билесиз, 2009 жылы кабыл алынган жайыт мыйзамынын бүгүнкү күнгө чейин кээ бир жоболору бекитилбей келатат. Эми жаңы жер кодекси мына сиздерге сунушталса, ошонун ичине баарын камтыганга аракет кылып атабыз. Себеби карасаңыздар, мына биз кече жакында эл менен жолугушканыбызда бүгүнкү күндө бизде жакынкы жайыттар бүт бузулду. Туурабы? Талкаланды. Алыскы жайыттарга эл чыкпай калды. Алыскы жайыттарга мал чыкпай калып, алыскы жайыттардан биз бузуп алдык бүгүнкү күндө. Мал жебеген оттор чыгып, тикенектер чыгып, биз жайыттарды бузуп алдык бүгүнкү күндө. Ошол боюнча эмне иш кылып атасыздар? Кандай иш алып барып атасыздар? Жана мен сөзүм башында айтып кеткендей, бир эле суу самыр жайлоосунда 4447 миңден 16800 ошол деградацияга учурап атат. Анан бүгүнкү күндө сиз айткан жалпы Кыргызстан боюнча жакынкы жайыттардан мониторинг жүргүзүп аныктоо боюнча 240 миң 463 гектарды биз аныктадык бүгүнкү күнгө.
жана ошолордун үстүндө жанагы урук себи которуштуруп жайуу боюнча планга киргизип иш алып барып атабыз. Ошондуктан мен сизге айтып кетет элем, ошо жайыттардын абалын аныктоо тийиштүү тескемени тезирээк бекиткиле. Ошо негизинде ишин алып баргыла. Анан айыл өкмөттөр менен тегиз иштешкиле. Ошондой эле жайыт комитеттер кандай болбосун, бүгүнкү күндө алар муктаж силер жардамыңарга. Силер менен иштешкенге алар кызыктар. Ошо менен тегиз иштешкиле. Кайсы жерге барбайлы, айыл жергесинде негизи ушул маселе көтөрүлүп атат. Ошондуктан мен айтып кетет элем, о тескемеңер боюнча кийин бизге маалымат берип коюңуз. Сунушуңузду эске алабыз. 2019 жылы силерге иштеп берген.